Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар! Азык түлүккө болгон маалыматты берип коеюн. Биз кечээ ун заводдун өкүлдөрү менен биз бир топ сүйлөшүүлөр жүргүзүп, бүгүн, 13-мартта, Бишкек шаарында ар бир базарга эки заводдун өкүлдөрү барышат. Ушул базарда ярмарка өткөзүшөт. Ундун баасы заводдун баасында болот, эч мындай кошпойт үстүнө, заводдун баасында сатылат. Сиздерге маалымат. Экинчи маалымат: Ош шаарында Мариям Ош заводунда дагы заводдун баасында ун сатылат. Бир кап алсаңар болот, заводдун баасында, эч кандай үстүнө кошулбайт. Дагы кошумча ал жерге май, өсүмдүк май дагы уюштуруп бердик. Ал жерде дагы ушу заводдун баасында өсүмдүк майды алсаңар болот, кошулбайт үстүндө кошумча акчалар. Үчүнчү маалымат: Жалал Абад шаарында чоң тегермендин астында дагы биз уюштуруп берип атабыз. Ушул жерде дагы унду жана өсүмдүк майды сатуу боюнча ал жерде дагы заводдун баасында сатылат. Ошондуктан, урматтуу кыргызстандыктар, кудай буюрса, биз баары жогу уюштуруп берип атабыз, эч кандай аракет жасап атабыз кымбат унду, кымбат майды сатпаганга, өздүк баасына сатканга уюштуруп берип.